Бакыт алып келүүчү бөлмө гүлдөрү тууралуу маалымат бермекчибиз. Көңүлү каалап гүл өстүргөн адамдын да маанайы жарык болот дешет. Үйүңүздө бакыт, тынчтык болсун десеңиз, жаңы гүлдөрдүн касиеттерин да байкап көрүңүз. Аукуба гүлү эл арасында алтын дарак деп да аталган. Бул гүлдүн жардамы аркасында сиз өзүңүздөгү ички мүмкүнчүлүктөрдү ачып, жөндөмдүүлүгүңүздүн багытын таап, ийгиликке бет аласыз. Карьерада көтөрүлүүгө жол ачылып, мындан сырткары бул бөлмө өсүмдүгүнүн пайдасы үйүңүздү жана үйүңүздөгүлөрдү жамандыктан коргойт. Эгер аукубаны кенен жана жарык бөлмөгө жайгаштырсаңыз, ал жайда ишеним менен кыйбастык мамиле орноп турат экен. Синингия гүлү ийгилик менен материалдык байлыктын символу. Синингиянын касиети аркасында сиз эңсеген кыялдар иш жүзүнө ашат. Бөлмө гүлү адамга дем, күч тартуулайт, ыкшоолуктан куткарат, айланада санаалаш адамдар менен жакшы мамиледе болууга таасир этет. Синингия турган үй бактылуулуктун ордосу болот. Көргөн көздү суктандырган ачык түстөгү антирум гүлүн жактыргандар көп. Бул гүл атмосфераны тазалайт, ошол үйгө сүйүү, мээрим, жылуулук тартуулайт. Анын касиети артышы үчүн жашырбай бөлмөнүн ортосуна же көрүнүктүү жайга коюш керек. Көбүрөөк байланышта болгон адамга ишеним, кайрат жана сергектик тартуулайт. Кооздукту баалай билүү, жакындыкты сезе билүүнү үйрөнүүгө жардам берет. Фикус гүлү жөнүндө көп уламыштар айтылат. Бул гүл үйдө тынчтыктын, жайлуулуктун болушун шарттайт. Кызыктыра турганы, үй бүлөлүк очокту сактап, балалуу болууга таасир этет. Ошол үчүн айымдар үзбөй өстүрүп келишет. Гинура бөлмө гүлү чыгармачыл адамдардын жан дүйнөсүнө жакын, максаттарын орундатат. Баарынан мурда ички уйгу туйгусу менен тынчтыкты тең салмакташтырат. Гинура жашоодо жаңы багыт издегенде, жаңы ойлорду ишке ашыруунун жолунда көрсөтмө боло алат. Мындан сырткары негативдүү таасирлерди сиңирип алып, үйдүн аурасын тазалайт. Азалия гүлүнө ишенсеңиз да, ишенбесеңиз да өз эркиңиз. Бирок изилдөөчүлөрдүн айтымында, үйгө бакыт, байлык чакырган күчтүү энергияга ээ гүлдөрдүн бири азалия. Кам көрүүнү анча талап кылбаган жөнөкөйлүгү болбосо, үйгө ийгилик жана бакыт чакырат, турмушта багытын табууга жардамдашат. Азиялыктардын ишениминде, эгер үйдө азалия гүлдөп турса, кожоюну узак жана бактылуу жашайт. Эгер терезеде азалия герань менен кошуна турса, ошондо анын касиети артып, байлыктын жолун ачат. Гүлдү жакшы көргөн кожойкелерге дал ушул кеңештер жардам берет деген ишеничтебиз. Толгонай Турсунбай кызы, «Кутман таң» көрсөтүүсү.